Саламатсыздарбы, урматтуу Кыргызстан телеканалынын көрүүчүлөрү. 27 августта Бишкектин административдик соту Кыргызстан партиясын шайлоого катыштыруу боюнча чечим кабыл алды. Мына дал ушул маселе боюнча биз бүгүн Кыргызстан партиясынын атайын өкүлү менен маек курмакчыбыз. Анда биз коногубузду тааныштыра кетсек, дал ушул Кыргызстан саясий партиясынын мүчөсү Талант Мамытов бизде конокто. Саламатсызбы? Саламатчылык. Кош келипсиз. 25 августта Борбордук шайлоо комиссиясы дал ушул Кыргызстан партиясын шайлоого катыштыруу боюнча тагыраак айтканда тизмеге каттоодон баш тартты. Дал ушул маселе боюнча Кыргызстан партиясы Бишкектин административдик сотуна арыз жазды. Жана бүгүн 27 августта бул сот болуп өттү. Жана бул соттун чечиминде Кыргызстан саясий партиясы шайлоого катышуу чечими чыкты. Демек, бул арыздын негизинде соттун мындай чечимди кабыл алынышынын эң негизги эмне себептери бар эле? Рахмат, Дастан, жакшы суроо бердиң. Мындай соттун чыгышына жүйөлүү себептер көп эле. Биз болгону мыйзамдуулукту сактап, маданияттуулукту карманып, акыйкаттуулукту күттүк. Анткени Борбордук шайлоо комиссиясы тарабынан биз көрсөткөн берген документтерге жана жүйөлүү себептерге эч кандай көңүл бурулган жок. Кандайдыр бир бизге белгисиз себептер менен алар ошондой өзүнүн чечимин кабыл алышты. Жана өзүнүн Борбордук шайлоо комиссиянын чечиминин негизинде эки жүйө келтирген. Ошол ыйгарым укуктуу партиянын өкүлү документтерди өз учурунда тапшырбаган деген жөө келтирди. Эми мыйзамдын талаптарына таянсак, биз негизги шайлоо кампаниясы бул элдин укугу. Конституциялык нормалардын талаптарына ылайык ар бир биздин жаран шайлоого укуктуу болуш керек. Жана ар бир инсан шайланууга укуктуу. Бул конституциялык мыйзам. Бирок кандайдыр бир болбогон гана себептер менен Борбордук шайлоо комиссиясынын чечими тарабынан ушундай чечим чыгаргандыгы биз үчүн таң калыштуу болду. Ошол эле учурда башка партияларга андай негиздер менен, мындай каталар менен мүмкүнчүлүк берилип оңдоого, а бизге андай мүмкүнчүлүк берилген жок. Биринчи кезекте жанакы алар келтирген себептерге төмөндөгүчө жооп берет элек. Биз тараптан тиешелүү документтер өз учурунда расмий такталып, Борбордук шайлоо комиссиясына жиберилген. Бул эки ыйгарым өкүлү бар. Биринчиси ушул каржы маселеси боюнча жоопкерчиликти, экинчиси ушул документтер боюнча. Биздин өкүл учурда органдыгына байланыштуу барбай калып, ордуна ошол эле биздин партиянын лидеринин колу менен расмий түрдө документ берилип, ошонун колу менен алып барылып тапшырылган. Бирок Борбордук шайлоо комиссиясы расмий өкүл келиш керек деген себеп менен аталган журналга кол койдурткан эмес. Эми логика алып таянсак, алар документтерди кабыл алганда, бул жөнүндө расмий кече күнү бизге документтерди кайтарып бергенде, мондой акт прием передача документов политической партии Кыргызстан деп бизге ошол кабыл алган документтерди расмий түрдө өткүзүп берет бизге кайра. Демек, жанакы 24 күнү кечинде түнү менен карап отурбадыкпы? Ал жерде Кыргызстан саясий партиясынын документтери келген жок, өкүлү келген жок, документтер тапшырылган жок деген себептер айтылган. Текшеребиз деп. Ал эми кийинки учурда ал маселе каралган жок. Жана Борбордук шайлоо комиссиясы ал негиздер менен эмес, башка негиз менен гана жанакы расмий өкүл келип тапшырган жок деди. Ошону менен эч ким эч кандай маселе көтөргөн жок. И негизги маселе бизди четтетүү ошол гана болду. Кандайдыр бир ойдо мындай саясий кампания Кыргызстан партиясына карата жасалып аткандай болуп, мындай максатына жеткендей болуп тымтырыс болуп калды.
Демек, Борбордук шайлоо комиссиясы негизинен 2 жүйө боюнча четтетти. Тагыраагы бул мындайча айтканда документтерди өз маалында тапшырылган жок, жана ошондой эле атайын өкүл алып келип берген жок деген 2 жүйөнүн негизинде болду. Дал ушул маселе боюнча сотто 2 маселе тең каралдыбы? 2 маселе тең каралды. Биз сотто тактоолууну жүргүздүк. Ал жерде Борбордук шайлоо комиссиясынын өкүлдөрү келип суроо берилгенде силер мөөнөт боюнча конкреттүү бир жөнү көрсөтүп атасыңарбы? Бул жерде 2 маселеби же ыйгарымдуу өкүл жөнүндө маселе болтабы деген суроо берилгенде алар түшүндүрмө берди. Жок, биз мөөнөт боюнча эч кандай нааразычылык жок. Бул нерсе каралган эмес. Биз документтерди кайтарып бердик. Болгону ыйгарымдуу өкүл гана расмий түрдө бизге тапшырган эмес деген себебин келтирди. Шайлоо жөнүндө мыйзамда документти Борбордук шайлоо комиссиясына катталган өкүл тапшырышы керектиги айтылган. Ошондо бул норма ошол эле мыйзамдын 61 беренесиндеги баягы 7 негиз бар эмеспи? Ошол нормага каршы келген катары болуп калабы же кандай түшүнсөк болот? Кыргыз Республикасынын шайлоо конституциялык мыйзамынын талаптарына ылайык ошол 61 беренеде расмий түрдө кандай учурда мындайча айтканда документтер кабыл алынбайт. 7 ошолдо себеп көрсөтүлгөн. Аталган 7 себепте тең жанакындай кайтарылып берилет деген сөз да жок. Кабыл алынбайт деген гана сөз бар да. Демек, биздин расмий жанакы өкүлүбүз тапшырган документтерде эгерде каталар болсо, же мөөнөтүнөн кеч калып калган болсо, анда алар кабыл албаш керек эле. Ал эми кабыл алгандан кийин ошол эле мыйзамдын 61 берененин 3-пунктунун акыркы пунктунда жазылып атат. Ким документтерди тапшырган болсо, ошол тапшырган адамга документтерди кабыл алган жөнүндө тастыкталган тактама берилиш керек деп көрсөтүлүп атат. Демек, биздин өкүл тапшыргандан кийин ал жанакы ыйгарымдуу өкүлбү же доверенность менен келип тапшырдыбы, ал уже мындай мааниге эмес. Себеби расмий кабыл алгандан кийин кабыл алган адамга булар тактаманы бериш керек эле. Бирок ага карабастан булар кабыл алып туруп, бирок тактаманы бербей койгон. Буну менен мындайча айтканда аталган берененин нормалары албетте бузулган. Ал жерде расмий түрдө документ, ошол тактама ыйгарым укуктуу өкүлгө гана тапшырылат деген норма жок. Тапшырган адамга берилет, милдеттүү түрдө берилет деп гана көрсөтүлгөн. Мына ошону менен Борбордук шайлоо комиссиясынын өкүлдөрү тарабынан аталган беренелер бузулган. Буга чейин Кыргызстан партиясы эгерде Борбордук шайлоо комиссиясы тарабынан чечип койсо, биз жогорку инстанцияга кайрылабыз деген дагы айтуулар болгон. Бул учурда Кыргызстан партиясы жеңип чыкты десек дагы болот. Бул учурда эгерде Борбордук шайлоо комиссиясы жогорку инстанцияга кайрылса, сиздердин кийинки кадамдарыңыздар кандай болот? Биз дайыма ушул мыйзамдуу укукту сыйлап келгенбиз. Мындан кийин дагы өз аракеттерибизди мыйзам талаасында алып барабыз. Кече күнү кандай гана кыйкырбасын, эмне деген жала сөздөрдү айтпасын, биз баарына чыдадык. Биз мыйзамды сыйлап, элди сыйлап, жанакы акыйкаттуулукка ишенип, ошол мыйзамдан чыккан жокпуз. Эми бүгүнкү күнү ошол баардык талаш тартыштарды бүгүнкү күнү Бишкек шаардык административдик сот чекиттөө койду. Өзүнүн чечими менен Борбордук шайлоо комиссиясынын чечимин жокко чыгарды. Жана бизге шайлоого катышуу жөнүндө укук кайра берилди. Ошону менен биз мындайча айтканда бул маселеде адилеттүүлүгүбүздү далилдедик. Токтом аталган соттун чечими жанакы кабыл алган учурдан баштап күчкө ээ. Бир гана маселе 3 күнүн ичинде Борбордук шайлоо комиссиясы жогорку сотко даттанууга укуктуу. Бирок ага чейин аталган мыйзамдын талаптарына ылайык соттун чечими уже күчкө кирген.
Демек ал бул маселе Борбор шайлоо комиссиясынын тарабынан чечилет. Эгерде бул чечимге нааразы болсо, жогорку сотко кайрылуу укуктуу биз ал жерде дагы өзүбүздүн укугубузду коргоого даярбыз. Мындан шегибиз жок. Баягы сот отуруму учурунда деги эле сотко чейин, сот отурумунан кийин дагы ал жерде Атамекен, Реформа, Бир Бол, Чоң Казак партиялардын депутатка талапкерлери жана ошондой эле жарандык активисттер ар кандай ураандарды чакырып ошол жерде турушту. Мына дал ушул кадамдарга сиздердин партиянын баасы кандай болду? Мени таң калтырганы ошол жерде партиянын өкүлдөрү аталган партиялардан талапкерлигин коюп бараткан кандидаттар кошулуп алып ушул процесстерге аралашып жүрөт. Мен үчүн алардын позициясы түшүнүксүз. Анткени конституциянын талаптарына ылайык жалгыз бийликтин булагы бул эл. Кыргыз эли өзүнүн позициясын тандоо жолу менен шайлоодо көрсөтөт. Демек, бардык аракеттерди аталган талапкерлерге айтат элем да, жанакы бир партиядан барып айып издеп, аны чукулап, аны жанакы саясий жанакы процесстерге аралаштырбоо максатында аракет кылбастан, андан көрө элге барып, кызмат кылып, элдин алкышын алып, элдин элегинен өтүп келип, добуш алып келсе, алардын жүзү жарык болот эле. Аталган аракеттер, аталган адамдарга эч качан аброй алып келбейт. Анткени биздин элибиз баарын байкап турат, баарын билет, жана өзүнүн адилеттүү чечимин шайлоодо белгизет деген ойдобуз. Негизи эле азыркы учурда коомчулукта көбүн эсе сотко ишенишпейт. Ошол эле учурда айрымдар бул сот ишине ак үй кийлигишти, же болбосо президенттик аппарат кийлигишти деген дагы имичтерди айтып жүрүшөт. Негизи эле сиздин пикириңиз боюнча биздин өлкөдө сот көз карандысызбы? Албетте, бул маселе ушул суроого бүгүнкү күнү сот өзү мындайча айтканда далил катары көрсөттү. Биз дагы мына 17 партия талапкерлигин көрсөттү. Бирок бир да партияга биз асылып антип жанакы иштерине жана документтерине күмөн жаратуу жөнүндө биздин пикирибизди билгизген жокпуз. Жалгыз негедир биздин партияга билгизип атат. Негедир биздин партияга ушундай аракеттер жасалып атат. Буну биз саясий конкреттүү багытталган саясий кандайдыр бир акция деп баалайбыз. Bunday процесстерге сот адилеттүү чечимин чыгарыш керек. Биз адилеттүү чечим чыгаруудан шегибиз жок эле. Албетте жана канчалык деңгээлде сот бизде адилеттүү деген суроону берип атпайсызбы? Ушул чечим менен бизде Кыргызстанда адилеттүүлүк бар деген бүгүнкү чечим болду. Конституциялык укуктар сыйланат жана ошондой эле ар бирине жанакы шайлоого жана шайлоонууга укуктуу деген берене сакталат деген принципти бүгүнкү күнү сот өзүнүн чечими менен көрсөтө алды. Демек, биздин Кыргызстанда адилеттүүлүк болот. Жана ушул маселеде адилеттүүлүк бар экендигин бүгүн дагы бир жолу тастыкталды. Негизи эле бул болуп өткөн окуядан партия кандай сабактарды ала алды? Эми бул саясий атаандаштык. Эртең кайсы партия кандай жанакы атаандаштыкта кандай аракеттер жасап атышын билбейсиң. Биз бардык аракеттерге дайыма даяр болуп келгенбиз. Мындан сырткары Кыргызстан саясий партиясынын курамында тажрыйбалуу депутаттар, ар кандай кесиптин ээлери бар, команда профессионалдуу. Биз ушундай акциялар болушуна албетте даяр болгонбуз. Биз үчүн бул жаңылык эмес. Мындай кандай аракет болсо дагы биз
жанакы саясатка келгенден кийин бир сөз менен айтканда жанакы карышкырдан корккон токойго барбайт дейт. Анан мындай аракеттерден эгерде биз чочусак жана тайсалдасак биз саясатка барбайт элек. Тескерисинче корккон партиялар эртең эл добуш бербей коет, 7%дан өтпөй калабыз деп коркуп аткан партиялар мүмкүн ушул жерде чогулуп алып жүрөт. Мен ушундай деп алайт элем. Эми аны жана аларга кеңеш берет элем. Мындай процесс менен, мындай жолдор менен жана бирөөнү каралоо жолу менен өзүңө упай топтой албайсың. Упай топтош үчүн таптакыр башка аракеттер жасаш керек. Бул элдин алкышын алыш керек. Алдыдагы шайлоо таза өтөрүнө ишенесизби? Албетте ишенебиз. Албетте ишенебиз. Биздин шайлоо кодекстери жана принциптери алда канча ушул постсоветтик аймакта бир топ алдыга кетип калганбыз. Айырмаланып. Бизде электрондук жанакы ошо биометрикалык функциялар бар ичинде. Жанакы урналар электрондук. Сразу заматта эле ошол жерден басканда жанакы санындагы чыгарып бере турган технологияга жетишкенбиз. Бул биздин албетте Кыргызстандын демократиялык өлкө катары биз чоң жетишкендигибиз албетте. Ошол себеп бул да бир жагынан шайлоонун акыйкат өтүшүн камсыз кылат. Мен ойлойм, шайлоо ачык акыйкат өтөт деген чоң ишеничтебиз. Алдыдагы боло турчу шайлоодо дал ушул сиздердин партия, тактап айтканда Кыргызстан партиясы болжолдуу түрдө канча мандат алабыз деп турасыздар? Эми кээ бир партияларды алып карасаң, мынча партия алабыз, мынча мандат алабыз деп астына айтышат да. Биз мындай амбицияларды койбойбуз. Биринчи аны эл чечет. Биз өзүбүздүн күчүбүзгө ишенебиз. Жана ошол алдыңкы катарларда болуп келебиз деген чоң ишеничибиз бар. Ошого жараша чоң да ошол профессионалдыктагы, адамдыктагы ресурстарыбыз бар экенин ачык айта алабыз. Чоң рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн биздин студиябызда конокто Кыргызстан саясий партиясынын мүчөсү Талант Мамытов болду. Кийинки эфир аркылуу амандашканча сак саламатта туруңуздар.